Ассалому алейкум кымбаттуу достор. Силерге Кудайдын батасы тийсин. Микрофондо алып баруучулар Камчыбек Кыштобаев, Гүлайым Жаманкулова. Биздин берүүгө көңүл бурганыңыздар үчүн биз өтө кубанычтыбыз жана ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүн биз үй бүлөнүн турмушу жөнүндөгү маегибизди улантабыз. Жаштар үйлөнгөндөн кийин бат эле майрам күндөрү бүтүп, кадимки үй бүлө турмушу башталат. Үй бүлөдөгү ар кандай иштер, кам көрүүлөр башталат. Бүгүнкү маегибиз мына ушулар жөнүндө болмокчу. Берүүбүздүн экинчи бөлүгүндө сиздерди рухий ой бөлүшүүгө чакырабыз. Анда адамдын жакындарынын алдында жоопкерчилиги жөнүндө сөз болмокчу. Биз менен болуңуздар. Кечиңер көңүлдүү болсун. Жаңы үйлөнгөн жубайлар үйүнүн босогосун аттар менен бул суроого туш болушат. Ким кандай иш жасаш керек? Ким тамак кылып, кир жууйт? Аял иштеш керекпи? Эгер аял иштесе, анда күйөөсү үй акатын кылууга, балдарды тарбиялоого жардам бериши керекпи? Биздин ата-бабаларыбыздын убагында бардыгы жөнөкөй эле болчу. Келин босогон аттар менен өзүнүн милдеттерине киришчү. Ал үй тазалап, тамак жасап, балдарды тарбиялоого, ал эми күйөөсү нан таап, үй бүлөнү багууга киришчү. Ал убакта ким эмне кылыш керектиги белгилүү болчу. Ал эми биздин убакытта башкача. Азыркы убактагы жубайлар бирдей укуктуу болууга умтулушат. Илгерки замандагы милдеттерди бөлүшүүнүн патриархалдык мүнөзү кандай болгон? Мында күйөөсүнүн башчылыгы талашсыз болгон. Аны сөзү сөз, дегени деген. Үй бүлөсү кандай жол менен жашаарын күйөөсү гана аныктайт. Тирилик ыйык китебинде 18 бапында 19 ырында мындай жазылган. Алла Ибраимге минтип айткан. Ошондуктан ал өзүнүн балдарын жана үйүн Алланын жолу менен жүрүүгө насыятташы үчүн мен аны тандадым. Башкача айтканда, жашоодо туура жол менен жүрүп, үй бүлөдө бардыгына бирдей мамиле кылууга насыяттоо. Ушундай эле Инжилде да минтип айтылган. Аялдар, күйөөңөргө Кудайга баш ийгендей баш ийгиле. Баш ийиш керек, бирок кантип, кайсы учурда баш ийиш керек? Аял күйөөсүнүн бардык каалоосуна баш ийиш керекпи? Бул жерде маселе анын баш ийишинде эмес. Бул жерде сөз кожоюн менен кулдун ортосундагы мамиледе эмес. Сөз эки тараптан тең болгон макулдукка негизделген өз ара мамиледе. Эки тараптан тең болгон баш ийүүнү кандай түшүнсө болот? Азыркы тил менен айтканда, баш ийүү деген сөзгө төмөндөгүдөй маани берилет. Басмырлоо, кул сыяктуу баш ийүүчүлүк, өз кадырын кетиргендик. Бирок Кудай буга таптакыр башкача маани берет. Бул жерде ал адам өз укугун башка бирөөнүн укугуна ылайыкташтырууга даяр тургандыгын билдирет. Ар бир адам түйшүктөргө карата бирдей көз карашка жетишмейинче, келишпестиктерди жеңип чыгууга, аны жылмалоого даяр турушу керек. Ооба, эки тараптан тең колдоонун негизинде түзүлгөн биримдик күйөөсүнүн башчылыгын талап кылат. Бирок ал диктатор болбошу керек. Ал үй бүлөнүн уюштургуч президенти болуш керек. Жана бул уюмдун ар бир мүчөсүнүн жоопкерчиликтүү милдети болушу керек. Ал президент күйөөсү өзүнүн вице-президент аялы менен тыгыз байланышта болуш керек. Тимур менен Анара үйүндө президент, вице-президент деген моделди колдонуп жатышат. Албетте, бул коомдун президенти Тимур. Бирок ал тажрыйбалуу уюштуруучу катары план түзгөндө жана кандайдыр бир чечимдерди кабыл алганда, ал өзүнүн вице-президенти аялы менен кеңешип турат. Ал эми Анаранын вице-президент катары өзүнүн милдеттери бар. Өзүнүн милдеттерине кирген иштерди ал өзү чечет. Алар
пландарды түзүүгө жана кандайдыр бир маселелерди чечүүгө атайын убакыт бөлүштүрүшөт. Тимур Анаранын пикирин, анын мүмкүнчүлүктөрүн жана тажрыйбасын сыйлайт жана үй бүлөнүн маселелерин чечүүдөгү анын ишкердүү катышуусун жактырат. Баш үйдөгү эң негизги көз караш сыйлоо болуп эсептелет. Аялы менен күйөөсүнүн бири-бирин сыйлоосу бул балдарга үлгү болот. Ата менен эне өзүлөрүнүн балдарын кубанычтуулук менен, чын көңүлү менен баш үйгө үйрөтүүнү каалашат. Бирок алар өзүлөрү принципиалдуу болушпаса, анда алардын кылган аракеттери бекер кетет. Ар бир баланын өзүнүн баатыры болуш керек. Балдардын энеси алардын атасын баатыр катары көргөзө алат. Ушундай эле күйөөсү да аялын үшүнтүп көргөзө алат. Бири-бирин колдоп, жардамдашып турган үй бүлөдө анын ар бир мүчөсү өз ишин эң жакшы аткарат. Милдеттерди бөлүштүрүү адаттагыдай эле. Аялы үй жыйнап, тамак жасап, балдарды карайт, азык-түлүк сатып келет. Күйөөсү болсо гаражын иреттеп, короосун, агроодун карайт, үйдү ремонттойт. Бирок ал базардын жанынан өтүп баратып, аялына жардамдашып, үйгө азык-түлүк сатып алса, эмне үчүн болбосун? Же эгер аялы колунан келип турса, үйдүн ремонтуна жардам берсе, бул эмне үчүн болбосун? Ийкемдүүлүк өз ара мамиленин жакшы белгиси. Өзгөчө бир күндөрү Анаранын чарчап тургандыгын Тимур сезип турат жана аны ашканада жалгыз калтырбай, ал суранбаса деле Анарага жардам кыла баштайт. Аялдын ишине кийлигишип деле, ал өзүнүн эркектик касиетин жоготпойт. Дал ушундай эле Анара Тимур короодо иштеп жатканда ага жардамдашып турат же жөн гана анын көңүлүн көтөрүп турат. Үйдөгү иштерди биргелешип жасоо таттуу мамилени бекемдейт. Бири-бирин колдонуу, иш жүзүндө пайдаланыш үчүн үй бүлөлүк кеңешмелерди колдонгула. Ал үй бүлөнүн ынтымактуулугун бекемдейт. Үй бүлөнүн кеңешмеси бул атайын белгиленген убакта шашпай отуруп сүйлөшүү. Мында ар кандай маселелер каралып, кам көрүлөт. Мында төмөнкү негиздерди сактагыла. Үй бүлөнүн кеңешмесин жумасына бир жолу жасаш керек. Үй бүлөнүн ар бир мүчөсү жакшы көңүлдө турганда шашпай өткөрүш керек. Ага үйдө жашаган кишилердин бардыгы катышыш керек. Ар бир адам өзүнүн көз карашын сунуш кылууга укуктуу болуш керек. Кеңешмени бүткөндө аны жакшылык менен бүтүрүш керек. Үй бүлөнүн ар бир мүчөсү үчүн жакшы сөз айтууга аракет кылыш керек. Бири-бирин колдоого алып турган үй бүлөдө чыр-чатак, араздашуулар аз болот. Бийлик үчүн күрөш болбойт. Аялы менен күйөөсүнүн ортосундагы жакындык күчөйт. Башчылык кылган күйөөсү өзүн чыныгы эркек катары сезет. Өзүнө болгон ишеничтүүлүгү артат. Ал эми аялы баш үйүнүн маанисин түшүнүп, өзүнө жана үй бүлөсүнө башкача көз караш менен карай баштайт. Алар бири-бирин колдоо менен чыныгы кубанычтуулукка, канагаттанууга жетишишет. Мындай үй бүлөдө өскөн балдар чыныгы сыйлоону түшүнүшүп, ага үйрөнүшөт. Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70. Мен жана дүйнө радио программасын угуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун, ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Кудайдын акыркы 6 осуяты.
адамдын жакындары менен болгон мамилени аныктайт. Көп адамдар жакындар деген кимдир деп сурашат. Жакындарыбыз бул биздин жаныбыздагы адамдар, үй бүлө, коңшу колоң жумушта бирге иштегендер, тууган уруктар, биз катташкан сүйлөшкөн адамдар. Ошентип 5-осуят балдарды ата-энесин урматтап, алардын айтканын угууга жана жардам берүүгө үйрөтөт. Бул осуяттын убакытта жана мейкиндикте чеги болушу мүмкүн эмес. Албетте, ата-энелер балдарын, ата-энесин жана улууларды урматтап, сыйлоого тарбиялашы керектигин баарына маалым. Бул сапаттар балдар кичине кезинде эле үйрөтүлүшү керек. Бала 3 жашка чыкканга чейинки мезгили анын мүнөзүнүн калыптанышындагы оорчундуу мезгил экендиги белгилүү. 6-осуят кишини өлтүрбө. Кандай жагдайда болсо дагы адам кайра бере албай турган нерсени өмүрдү алып коюуга уруксат жок. Киши өлтүрбө деген сөздүн терең мааниси бар. Күч колдонуп адамды өлтүрсө болот, бирок адамды сөз менен дагы өлтүрүүгө болот. Эгер адам туура эмес тамактанып, тамеки тартып, ичимдик ичип, денесине зыян келтирсе, ал ооруп эрте эле өлүп калышы мүмкүн. 7-осуят ойноштукка барбагын. Бул осуят үй бүлө очогунун тазалыгын, кол тийбестигин коргоо дегенди түшүндүрөт. Жаштардын жана улгайып калган адамдардын моралы жана оюнун тазалыгы ушуга негизделген. Бүгүнкү күндө ойноштуктун айынан үй бүлөнүн бузулган учурларын көп билебиз. Ушунун айынан балдар азап чегишет. Коомдо дагы жаманчылыктар көп болот. Эгер эркек аялга кызыгып караса, бул ойноштукка барабар деп Кудайдын сөзү белгилеп кетет. Бүгүнкү күндөгү аялдардын кээ бир кийимдери эркектин айбандык сезимин козгойт. Бул болсо күнөөгө түртөт. Өзүн ушундай кийим кийип көргөзгөн аялдар Кудай алдында бузулган аял катары күнөөкөр болушат. 8-осуят уурулукка тыюу салат. Ал уурулуктун баардык түрлөрүнө, тоноого жана жок кылууларга тыюу салат. Ал толук чынчылдыкты талап кылат. Опузалап тартып алуу, адамдын билбестигинен пайдалануу, тиешелүү карыздарды кечиктирүүлөр дагы уурулуктун бир түрү болуп эсептелет. Эсептен алдап алуу, ар кандай кырсыктардан пайдаланып калуу дагы асмандагы китептерге уурулук катары жазылат. Ушул принциптер мезгил менен өзгөрүлүп турушу керек деп ким айта алат? 9-осуят калп айтууга тыюу салат. Калп бир эле мезгилде 3 кишиге зыян келтирет. Биринчи угуп жаткан кишиге, экинчи ким тууралуу айтып жатса ошол кишиге, үчүнчү калп айтып жаткан кишиге. Калпычынын кылган иштери анын Кудай бардыгын көрүп билип тургандыгына ишенбегендигин далилдеп турат. Жана ал Кудайга сыйынуудан качат. Шайтан биринчи калпычы болгон. Ким калпка кошулса, ал шайтандын жолдоочусу болуп саналат. Өз бузукулугун калп менен жапкысы келген адамдар жөнүндө Ийса мынтип айткан: Силердин атаңар шайтан, силер атаңардын кумарын кандырууну каалайсыңар. Ал башынан эле адам өлтүргүч болчу жана чындыкка тура албады. Анткени анын чындыгы жок. Ал жалганды айтканда өзүнүкүн айтып жатат. Анткени ал жалганчы, жалгандын атасы. Инжил Иоаннын китеби 8-бап 44-ыр. Ошондуктан ким калпка кайрылса, анын кайсы динге ишенгендигине карабай, ал шайтандын шапалагы болуп эсептелет. Жөндүү деген калп жок. Ким Кудайга берилсе, чындыкты гана сүйлөө анын милдети. Кимдир бирөө күнөөлүү кишини актап калыш үчүн күнөөсүз адамга күнөө жабат. Мындай азаптуу окуялар көп кездешет. Качан сот адилеттүүлүгү ушундай адамдардын колуна тийгенде ага эбегейсиз зыян келтирилет. Жана ушул мыйзамдуу институттарга каргыш жабылат. Бул кайгылуу окуя жалаң эле мыйзам чыгаруучу системага тиешелүү эмес. Ойлоп көрөлүчү, канча ата-энелер балдарын калп айтууга үйрөтөөрүн. Кудай өзү калыс жана биздин кылган иштерибиз эч качан анын көз жаздымында калбайт. Кудай кичинекей бир иште да чынчыл жана адилет болгон адамдардын тобун ар бир улуттан, муундан, тукумдан издейт. Кудай менен болгон түбөлүк жашоого өзүнүн ишеничтүүлүгүн жана коопсуздугун далилдеген мындай адамдар ар кандай динден жана кесиптен тандалып алынат. Ошондуктан биздин ар бир кылган ишибиз эң маанилүү. 10-осуят көрө албастык кылууга тыюу салат. Башка адамдын энчисиндеги мүлккө көз артуу туура эмес. Бул адамды мыйзамды бузууга жана Кудайдын эркине каршы болууга алып келет.
Бул жалгыз гана адамдын аң сезиминде боло турган күнөө. Ошондуктан аны башкалардан жашырып коюу оңой. Бирок бул сезимди Кудайдан жашыруу мүмкүн эмес. Кымбаттуу досум, биз өткөн берүүлөрдө жана бүгүн Кудайдын 10 осуятын кыскача кайталап өттүк. Анын бирөөнүн да биз кемчилик көргөн жокпуз. Булар биздин жашообузду башкарып жүрө турган принциптер. Булардын үстүнөн карап, жек көрүүчүлүк, кан төгүүлөр, эл аралык араздашуулар түздөн түз Кудайдын эркин бузуунун натыйжасы экендигин көрүүгө болот. Кымбаттуу дос, эгерде Кудайдын осуяттарын сактоо оңой эмес деп ойлосоңор, силердики туура. Аларды аткаруу чындыгында эле кыйын, бирок ошол эле мезгилде аткарууга болот. Бир жолу бир ыйык жазууну жакшы билген адам Ыйсадан минтип сурайт: осуяттардын ичинен кайсынысы биринчи кезекте? Ыйсага мындай жооп берген: баардык осуяттардын эң биринчиси бул Кудай биздин теңирибиз, жападан жалгыз теңир экенин, Кудайды сенин теңириңди бүт жүрөгүң, жан дилиң менен сүй, бүт акылың, эркиң менен сүй. Мына биринчи осуят. Экинчиси ага окшош: сенин жакыныңды өзүңдү сүйгөндөй сүй. Булардан башка улуу осуят жок. Инжил Марктын китеби 12-бап 29-31 ырлар. Ыйсанын ушул укмуштуудай акылман сөздөрүнүн биринчи бөлүгүндө да, экинчи бөлүгүндө да сүйүү деген сөз бар экенин байкадыңарбы? Инжил бул 10 осуяттардын бирөөнү да алып таштоого мүмкүн эмес экендигин далилдейт. Ким баардык мыйзамдарды сактаса жана бир эле жеринен күнөө кылса, ал баардыгына күнөөлүү болот. Инжил Жакыптын каты 2-бап 10-ыр. Биз эскертип кеткендей, мыйзамды сактоо оңой эмес. Ошондуктан мыйзамды аткарууга керек болгон күч бизде эмес, Кудайда. Кудай бизге керектүү нерсенин баардыгын берүүгө убада кылат. Бул жөнүндө ыйык жазууда жазылган. Бирок өзүбүздү Кудайдын эркине беришибиз керек. Мына ошондо гана адамдын жыргалчылыгы үчүн берген осуяттарын сактоо үчүн Кудай бизге акылмандык жана күч берет.
алдында тажым кылам, о теңир өмүрүмдүн мерекеси, о теңир бул аламдын падышасы, о теңир бул аламдын борукери, чөгөнөп мер алдында тажым кылам, о теңир өмүрүмдүн мерекеси, о теңир өмүрүмдүн мерекеси. Кымбаттуу биздин угуучуларыбыз, эгерде силерде суроолор пайда болсо же биз менен ой бөлүшкүңөр келсе, бул WhatsApp телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07. Жана жаңы маанилүү видеолорду өткөрүп жибербөө үчүн биздин каналга жазылыңыздар. Ден соолукта болгула. Кудайым силерге батасын берсин. Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.